Чиндилерин багып атыр, келин алып атыр. Апамдын биринчи образы. Мен караңызчы, апа. Образы. Кичине тайынан алдынан. Айланып коюңузчу, апа. Ана. Чалбай койгула үчүн бана. Үчүнчү образы. Тоже жеген экен го сен. Жаңа берсин, өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула, балам. Апама сартайын. Болуптур, рахмат, жакшы болду. Бияка рахмат, мага эмес. Мен Жок эле. ушундай кийим тандаган жактан аябай капризный кыз. Мына жакшынакай экен го. Эже, сизге чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Тандаган. Эжем экен да. Апам көбү жакшы көрөт ушинтип. Дагы кайсы жака алып барсам экен? Тайэжеси экен десең. Ооба да. Инилерим экен. Рахмат чоң сизге. Макул, келип тургула. Болду, сөз. Мына сонун жоолуктар бар экен. Реклама кылып кой буну. Мына апам бүгүн капитальный ремонт кылып, полный кийимдерин, гардеробун обновление кылып, жаңы кийим менен мостто жүрөбүз. Эми кыз кычырайт. Мындай да. Бар, бул только повседневка. Көчөгө эмес. Повседневка. Мындай. Ресторанга келдик. Тамак ичип атабыз. Апам балыкты аябай жакшы көрөт өзү. Бүгүн Мия Модага келсем, сагын келип, эч немеси сарпайга берип атат. Экөө окшош экен үйдө. Баарыңар сагынга окшоп, апаңарга күйүмдүү болгула мынакей. Пример. Болду, болду. Даже жоолуктарына чейин мага караганда он лучше разбирается. Разбирать эткен дейсизби? Ооба. Не, честно, мен билбейм мындай нерселерди. Сумкаңызды алып. Сумка, бүт. Үч сыйра под неме кылды. Кийим кылды. Үч сере сарпай менен кетип аласыз. Ооба, Бишкектен атайын Мия Модага келип алып кетет. Так что силер дагы мамаңарды алып алып Мия Модага келгиле. Наиза күтүп алат силерди. Сагын. Ол. Мына кымызды алып кел, мен акчаны берейин. Сеники немеде экен да, картаңда. Шефте акча бар, катуу.